Эми мына азыр сен менен көрүшкөнүмө чындыгында мындай аябай кубанып, сүйүнүп турам, досум, туурабы? Туура. Мына жамандыр, жакшыдыр, эл менен иштеп келдик, туурабы? Туура. Во. Мына айыл өкмөттө иштедик, губернатор болуп иштедик, акимчиликте иштедик, туурабы, досум? Туура. Иштебеген жер калбады, туурабы? Туура. Анан эми иштеп атканда дагы ар кандай окуялар болбой койбойт экен, туурабы, дос? Туура. Мына өзүбүздүн эле кан досубуз, жаныбызда турган эле жан досубуз көрүнгөн жерде арак ичип, көрүнгөн көпүрөгө көпүрө болуп, мас болуп, арыкта жаткан жеринен «Амал колдун кири» деп акимчиликке жумушка киргизген мен болгом, туурабы, досум? Туура. Атын деле жашырбай айтайын, мына Сынарды тааныйсың да, туурабы, досум? Туура. Вообще адам бадам эмес экен да ал. Ооба, туура. Көрүнгөн жерде мас болгондон акимчиликке айтып, ишке киргизип койдум эле, туурабы? Ассалам алейкум. Анысы да келип калган, туура. Кандай, дос, калп эле болсо да учурашып коеюн. Жылан чыккан сөкөң тең ишке эрте келип алгансың. Эми эртерээк келип, кичине сүйлөшүп отуруп туралы деп. Эмне жаңылык? Отургам. Жаңылык жок, досум, ушу сени мактап отурганбыз. Я. Сени мактап аттык эле дейм, апай. Сенин мунугу жалаяктай болгон оозуңан жакшы сөз чыкпай калды го. Эми жалайык болобу, башка болобу, баягы сени мынау букадай болгон көзүң жакшылыкты көрбөсө кантейин анан, досум? Эй, кай жер, эй, Талант, өзүң билесиң, эй, кай жерге барсаң, бирөөнүн артынан жамандап, бирөөнүн артынан суу куйганы суу куйган, туурабы? Туура. Иә. Эмне? Мына өзүң билесиң, жанагы өткөндөгү тополоңдагы Жалал Абадта эл чогулуп калып, ушул жерге концерт коюп коелу десем, болбой качып кетип калган, туурабы? Туура. Кое бергиле деп. Мына эми заман кайра оңолуп калды да, шап бияка өтүп алып, эми биздики тарап болуп кол көтөрүп атат, туурабы? Туура. Досум, элестетсең, алдыңда эл турса, аркаңда автомат менен турса, кантип концерт коесуң, туурабы? Туура. Ойлоно. Анан мен ошол жерден отказ бересиң да, туурабы? Туура. Бала чака бар, жамандыр, жакшыдыр, туурабы? Туура. Эй, окууну бүтүп, иштегенге иш таппай, тепселеп көрүнгөн жерден темир тезек чогултуп калган жерден акимчиликке ишке киргизген мен болгом, туурабы? Туура. Айлана. Ошондо да жөн иштебей, экөөбүздү ким көрүнгөнгө жамандап, артыбыздан суу куйган ушул болду, туурабы? Туура. Жок, Сынар, кое тургун. Сынар, кое тур, досум. Акимчиликке жумушка киргизген мына бетиңе эле айтайын. Бетинин баары эле көз атаң. Мына, эй, көрүнгөн нарыкта мас болуп, көпүрө болуп жаткан жериңен акимчиликке мен жумушка киргизген мен болдум го, акчасын берип, апай. Туурабы, досум, сен билесиң. Туура. Анан акимчиликке киргенден кийин жөн иштешпей эле, кайра баягы киргизген адамды жамандап, экөөбүздүн аркабыздан суу куйган ушул болду, туурабы? Туура. Вот, эл бар, калыс. Сүйлөй берсе эле эппи, туурабы? Туура. Сен же мунукун туура де, же меникин туура де. Мына жерде отуруп алып, сеники да туура, сеники да туура дей берген сөздүн өзү туура эмес, туурабы? Туура. Туура дейм. Туура деп жүрүп, бүгүнү туураланып кетесиң го, досум. Муну айнып калган эмеспи? Мен азыр эч нерсе деген жокмун, эмнеси туура? Мына үндөбөй эле отурам, эмнеси туура? Үндөбөй эле отурам мына. Ушул үндөбөй отурганың туура. Эй, дагы мунун көчөгө чыгып алып мактанат имиш. Мен жолдо кетип атканда элдер менден автограф сурайт. Ассалам алейкум, аксакал. Атаңдын башы, жаш бала. Эмне болду? Эй, ким киргизейин мына, эй? Өзүм эле кирдим. Чыга, чыга, чыгара бергиле. Давай, чыгаргыла. Чыга, бала. Бар, бара. Эй, бала, чык. Менми? Чык дейм, эй. Эй, аксакал, эй. Шашпай турсаңыздар. Эй, чык дейм. Чыкка түшүнбөсөң, чык. Нан ыргытып кой, кетип кал. Эй, аксакал. Шашпай турсаңыздар, азыр жакшылап таанышып алайлы. Эмне дейт? Бул келгенде биз шашпашыбыз керек экен. Атаң Туура айтат. көрүүдө. Мына мен шашпадым, мына. Мына. Шашпадым. Мына бир уктап ойгоноюн, мына шашпадым. Такыр эле шашпайынчы мен мына. Айтчы бул. Келип алып бизди шашпагыла дегидей, сен каяктан келген бир кокот экенсиң, айтчы? Койчу, этенер. Э, укам. О, ака. Сен өзү каяктан келген симпатичный ужассың? Мындай эле десеңер, сен каяктан келген бадириңсиң? Мен Ушул убакка келип же бир тал чачың түшпөгөн, же бир тал чачың агарбаган кайсы чукчасың? Эй! Айтчы, кимсиң? Мен отдел коррупция контрабандадан келдим. Айланайын, ушунча көп жерде иштейсиң да. Ушунча көп жер экен да. Эмне дейм? Милиция болуп иштейт экен. А, милициясыңбы? Оо. А, жана форма жетпей калган милициялардан окшойт. Формасы бар, кечеги тополоңдон кийин кийгенден коркуп калды. Тескери кылып кийип жүрө бербейт белең? Милиция бекен? Милиция экен. Милиция окшойт. Айттым, сурабай киргенде караганда милиция болуш керек. Милиция болсо, мен коркуп атам. Атайы келип бир капа болуп калбасын, бир коркуп койгула мына. Коркуп. Милиция болсоң, эмне кылайын, айтчы? Эмне, атып бересиңби же автобуска жүктөп, кайра акчага жеткирип коесуңбу? Жок, эй, аксакал, силерде Рысбек Жантөрөев деген киши барбы? Ким? Рысбек Жантөрөев деген киши. Ырысбек Жантөрөев деген киши дейт. Ушул кишимиш. Барбы? Ырысбек Жантөрөев деген жок. Өлүп калган. Өлүп калган? Өлүп калган. Эмне болуп өлүп калган? Неме, оозу чоң болчу да, жалаяктай болуп. Анан кыштын күнү үйгө батпай калып, сыртта калып кетип, сквозняк жүрүп кетип өлүп калган. Өлүп калган дең? Өлүп калгансың, а? Айтып койсоң, ишенбей атат. Оомин. Э, нормальный болсоң. Эмне? Рысбек Жантөрөев деген тирилип келген, уктуңбу? Ордуна Тынар Курбаналиев кеткен. Кыздарга кеткен деп койсоң. О, ошо. Эй! Кыздары бар. Рысбек Жантөрөев сизби? Мен, аксакал, мен. Так, сиз айыл өкмөттө иштеп жүргөнүңүздө. Ой, иштегенбиз, иштегенбиз. Мына, жамандыр, жакшыдыр, үчөөбүз тең иштегенбиз, туурабы? Иштеген. Туура. Өздөрү шайлаган, өздөрү айдаган дегендей иштеп эле атабыз. Так. Айдабаганы качып кетип атат. Так, ошол. Иштегенбиз мына. Эл билет, журт билет. Элден айланайын. Элде болсун. Обязательно. Бизде болордон мурда элде болсун. Конечно. Элде болсо, биз оңой эле менен бир залга алып кирип, алчубузду алып алабыз. Эл багып келе атат. Конечно. Артист менен молдону эл багууга милдеттүү. Дагы багасыңар, а? Анаке, нан жапкандар ооба деп атышат бүгүн. Так, аксакал, ошол иштеп жүргөнүңүздө Так, иштегенбиз, укам, иштегенбиз. элдин акысынан 80 000 сом акча жеген экенсиз. Мен Жедиң беле? Жок. Мен Сиз жепсизби мына? Эй, бар кетчи. Бар жок өтүп бүткөндөн кийин келип алып жирме тиги, бар кет. Эй, мен жеген болсом, эл үчүн жедим, уктуңбу? Сен үчүн эч ким жеген жок. Бар кет. Көрдүңбү? Эй, бул дайым эл үчүн жейт. Бул эл үчүн эмнелерди гана жебеди? Эй, эни эл үчүн төгөз. Төкпөсөңүз кусасыз, куспасаңыз камаласыз, басыңдар. Эй, барчы, барчы. Басыңдар. Эй, бала. Эмне? Эй, бала. Кой. Атаң. Бери басын жака. Мени камаганга дагы болбойт, соттогонго дагы болбойт, уктуңбу? Эмнеге болбойт? Эй, менин справкам бар, керек болсо. Эмне деген? Жинди деген. Кана? Мына. Мына. 24-үнөн кийин ала калдым беле. Мындай справкасы бар, жинди деген. Биягы дагы актай, биягы дагы актай. Э, бул жөн эле кагаз го. Э, справка кагаздан болот да, жыгачтан болгону көрдүм. Эй, ошол жинди үчүн жөн эле кагазды справкадан көтөрүп жүрөбү? Жинди? Эй, басыңар. Э, бар кетчи, э, мен жине тие, бар кет аяка. Э, бала, бар кет деп атам мен сени. Эмне тамашалашпа, справканы көрдүңбү? Баспа. Э, мен бир орун кармап койсо, жаман кылып коймойсуң. Тамаша. Э, бала, өө, кудай камап. Барыбыр күткөндөй мага келип атып, пыдага чыгарып коем. Мага тамашалап атпайгын. Э, муну мине бела кылдың, эй? Жиндиби? Э, бул жинди да. Эмне болуп жинди болгон? Неме, үчүнчү класста окуп атканда башына автобустун эшиги кымчып калган мындайынан. Ошондон кийин жинди болуп калганбы? Анан міне алдын ала жинди болбасын, эртең кымчыйт деп. Эй, өзү айткандай жаман страшный жинди экен, э? Тоо эмес, жиндилер страшный болуп, анан кийин же сен міне мис болгон жиндини көрдүң, ушундай койкоңдоп кетип калган. Эми токтобойбу? Өлдүң эми, өзүң камаласың. Анчы. Э, кетип кал десе болбойт, эй. Э, таке. Отурган эмени экен айныттың. Э, болуптур, э. Так, анда Талантбек Анарбаев деген барбы? Талант Анарбаев. Ал киши эмес, мындай эле, жөн эле. Барбы эми, э? Талант Анарбаев. Мына мынау. Ушулбу? Кудду ушул. Так, Талант Анарбаев. Сиз акимчиликте иштеп жүргөнүңүздө иштегенби? Иштеген, мен билем, иштеген. Ошол иштеп жүргөнүңүздө элдин акысынан 120 000 сом акча жеген экен. Кара башың эле жеп албапсың да. Э, бул андан деле көп жеген. Андан да көп жеген. Дагы эле жеп атат. Да? Э, жебе деп айтсаң болбой жеп атат. Эй, ошол жегенде сиз дагы жегенсизби? Жок, мен жебей койгом. Сиз жебей койгонсузбу? Орозо болчумун, мен жебей койгом. Молодец. Так, камалат. Муну о давно эле камап ташташ керек болчу. Мына эми камайбыз. Э, мен канча айттым, эй, жебе, элдин акысы, эй, соттолуп кетесиң да болбой деп жүрдү. Ой, эй, булар, эй, мындай аркасын ойлобой эле. Мунусу мине беле кылдың эми. Бул да жиндиби? Э, бу да жинди да. Эмне болуп жинди болгон? Неме? Кара суулук да. Эшектен жыгылган. Эй, эшектен жыгылса ушунча болуп атабы? Эшектен жыгылганда деле анча болгон эмес. Аркасынан 60 менен келе аткан кодики тебелеп өтүп кеткен. А, кодиктин астында калып кеткенби? Жыгылган адам астында калабы? Э, жинди да, э, мен канча айттым, э, буларды ишке койгонго болбойт. Болбойт. Э, булар жинди десем болбой жүрүп алып келип коюшкан. Ушуларды кетирим деп канча жолу аркасынан арыз жаздым. Болбой иштетип жүрүшкөн. Эй, сен жакшы бала экенсиң, экөөбүз таанышып алалы, аке экөөбүз жүрөлү, бири бирибизге керегибиз тиет. Менин атым Тынар, фамилиям Курбаналиев. Тынар Жакшы бала Курбаналиев. экенсиң, Жакшы аке болгон экөөбүз турбайбы? жүрөлү. Жинди да булар, камаласың. Жок болуп кетсең керек. А наркыныга бир ит атар аттырып ташташ керек, кереги деле жок анын. Тынар Курбаналиев. Ооба, жакшы бала экенсиң, аке экөөбүз жүрөлү. Кой десе болбойт. Сиз дагы жеген экенсиз. Сиз дагы жеген экенсиз. 250 000 сом акча. Так, камаласыз. Жакшы болбоду, баардыгы ушул жерде болуп. Кана басымчы, сиз соо болсоңуз керек, э? Кана, Тынар. Качан? Эй, сиз дагы жиндисизби? Э, эмне, туугандар, бизди жалаң эле жиндилер башкарабы? Э, мындайларды жок. Колго түштүңбү? Э, бул эмне деп коркутуп атат? Контрабандадан келгенде коркутуп атабы? Милициямын дейт. Милиция, э, бул жинди да, жиндиканадан качкан. Э, басың. Анда. Эле баятан бери ичердик. Эй, жинди, аме жинди да. Эй, Рысбек. Кана жанагы бала? Ай, кетти. Эй, анын өзү жинди экен. Жанагы балабы? Ооба. А мен келатканда эле көзүнөн байкагам ал акмактын. А көзүнөн байкасаң, эмне, жинди болуп атасың анан кийин? Эми жиндиге жиндидей движение кылып коюм.